Бизге документальный эме бөлүнгөн, мүрзө бөлүнгөн бизде. Жең документальный бөлүнгөн бизге. Эмеге мешитке байланган документ боюнча байланып койгон. Мына ушундай Паткина жакта да мүрзө бөлүнгөн бизге. Так что, машалла. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, замандаштар, туугандар, амансыздарбы? Бул кайрылуубуз өзгөчө кайрылуу болмокчу. Биз Подмосковдабыз, город Озеродабыз, туугандар. Бул жакта мындай башынан айтып берейин. Бул жакта негизи кыргыз туугандарыбыз көп экен. Бул Подмосковдачы, ошол СССР убагында келип калган туугандарыбыз бул жакта отурукташып, негизи кыргыз барбаган жери өзү негизи жок окшойт, чынын айтканда. Кыскасын айтканда, эми мусулман болгонубуздан кийин мешит керек болот бизге. Анан арендага алып намаз окуп жүрүштүр биякта. Биякта негизи өзбек туугандар аябай көп экен, тажиктер бар экен, татарлар бар экен, чечендер, дагестандар. Чынында баардык мусулмандар көп экен бул Подмосковда туугандар. Анан кийин мешит керек болуп, мындай башынан историяны айтып берейин. Бул здание болот, бул жөн здание болот, бир этаждачы. Анан бул сатылат деп жазылгандан Алишер агабыз турат биякта, көрбөс болуп. Алишер агабыз эми динге бир пайда болсун деп, ушул бир сооптор илешип калайын деп чалат экен да, сатылат деген жериненчи. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ооба, сатылат деп жакшы. Айтып берейин историясын. Буйруса. Сатылат дегенден агабыз чалып, ушундай деп бая кылса, чечен бала чыгат. Дагестан дедиңиз, а? Дагестан деген Иса деген бир таксыр, Алла ыраазы болсун, чыгып неге деп сураганда, ушул Алланын ыраазы үчүн мечитке деп сураганда подарка этип, ушул агабыздын баласын өткүрүп бериптир. Бул агабыз иншалла акырына чейин туруп, документалдуу болуп, бул баардык проверкалардан өтүп, собственник болуп, мечит салынып атыптыр туугандар. Кудай кааласа жергиликтүү элдин атынан көп нерселери бүтүптүр, ушул экинчи этаждан куюлуптур, полный көп нерселери бүтүптүр. Суу, свет, газ, документальный полный кирген зданияга. Буюрса, азыр эме газ полный эме газды киргизип, документальный киргизип, буюрса, ушу менен ишиза бул эме сыртын ичин полный азыр штукатурка болуп атат, буюрса, шпаклевка болуп, тазаланып, чашкалар коюлуп, буюрса, натяжной потолок болот, буюрса, покраскалар кылабыз, ишиза буюрса. Как положено мешит эметели. Азыр ошондо бизге кандай жардамдар керек бизге? Ошондо бизге материал боюнча жардам керек, жардамга муктаждыгыбыз. Мына сыртын ким колунан канча келсе ошо мешиттин сыртын, ичин ошо бүтүрүүгө жардам берсе аябай жакшы болмок эле. Отделка да, на данный момент отделка керек болот. Бул сыртына отмостка коюлуш керек, сырты шыбалыш керек. Ич шыбактар болуп элек, стяжкасы бир 20% стяжкасы калды, ичинде аз ичин кирип көрсөк болот. Азыр айтып калдыңыз да, ушул могу зданияга окшотуп сыртын жабыш керек экен. Көргөзүп болуп примерно ушундай кылып жабып бүтүрүш керек экен. Фасадный эме плита менен эметип койсок, өткөрүп койсок, буюрса, бул как бы бул эме да, администрация, мына администрация турат. Мына бу жерде администрация. Мэрия. Да, мэрия, да, администрациянын аркасында болуп атат бул. Машалла. Ошол үчүн бул жерде буюрса требование ушундай экен да, бу жерде мындай фасад болсо жакшы болот эле, буюрса. Да, колдон келсе ушул жакшы болот эле, да. Плиточный кылып бүтүрсөк дагы жакшы болот. Жакшы болот, заманбап. Тажик туугандар буюрса эмеси натяжной потолокторду эмелерди жасап беребиз деп, ана эшиктерди коюп беребиз деп эметип атышса, буюрса. Эшиктер коюп беребиз деп атышат. Эшиктер болсо эле. Эшиктер ушу бар экен алардачы, оптовый эмеден, базалардан алып туруп, алып келип туруп коебуз деп атат. И ушу натяжной потолокторду бүтүрүп, электриканы да аларды электриканы да бүтүрөбүз деп отурушат. Ошо бул электрикага зымдар эме болгончо алдык, буюрса, ушуда кабелдерди алдык, бирок эме баары бир дагы силовой кабель менен салбадан 380 силовой кабель менен кириш керек болуп атат. Искерин бир көргөзөлүк анда жүрөбүз. Да, ушулар. Искерисин көрсөк, бул жер припошкасы, бул жерлерде шыбасак деле боло берет, жамаат келипчи. Бул жак душовой, ажаткана. Дараткана. Бул жак бүтүрүп бере турган адамдар бар, Кудай кааласа. Спонсор чыкты иншалла. Анан бул жактарды дагы колдон келсе, келип жамаат болуп келип шоп беришеби, жакшылай жардам беришеби боло берет, кандай болсо да. Бул жактар бүтүп калды, бул жолдордо. Бул жакты Жаллабадтын кыдырыша жамааты, Кудай кааласа, бүтүрүп атышат, уже аяктайын деп калышты. Эми подоконниктери коюлса, потолокторду натяжной тартып беришет, Кудай кааласа булагы.
тажик бир туугандарыбыз, мусулман бир туугандарыбыз. Алла разы болсун. Бул жерде дагы көп айта берсек көп түгөнбөй деген иш. Азыр бизге кандай усталар керек болду да? Азыр бизге потолоктун проблемасы чечилиптир. потолок чечилди, бизге көбүнчө ушул материал жактан. Примерно бар. Если келип усталар деле келип жардам беребиз дей турган болсо, мына ачык мечитте ар дайым. Электрик балдар болсо, электрик деделер гүлперем деген мында шиттер орнотуп, нар жактан точкаларды коюп деген ошондой балдар керек. Пожаробезопасность, пожарный системаны да куруп берем дегендер, билгендери болсо. Бул жак имамдын үйү, комнатасы. Бизде радик имамыбыз бар. Документальный имамдын комнатасы колледжден жөнөтүлгөн. Бүт да күлчөп бүтүрүп берем деген жигиттер болсо деле, мына туугандарыбыз болсо деле келип беймарал бүтүрүп берсе болот. Бул лестницаны бүтүрүп бергенге уже адамдар бар, кудай кааласа. Бир туугандарыбыз. Мына комната стяжка коюлуп калса, глянцевый пол кухня менен мына лестницаны жасап беребиз дешти. Жасоом. Биздин Нурбектен прорабыбыз ушунча дарежеге жеткирди да ушул зданияны, машалла. Эмелерди оюп туруп, перегородкалар, перемычкалар коюп, аниктерин полный перемычкаларын коюп чыгып ушу чоң иш бүтүрдү да буюрса. Жамаат кыргыз эмес, жамаат чогулуп ушу кыргыз жамаат ушу менен буюрса аракет кылып, лестницалар коюп, ушу биринчи плиталар коюлган, эң биринчи алып келип плиталар коюлуп, анан кийин башталды. Алдында болгон кымбат убактыларын кетирип ушул даражага чейин жеткиришти. Анан бул жерде мына досубуз Хабибулла да видео тарткан агабыз. Материалдарды бүт алып келип, чоң иштер бүтүрүп атат да, бүтүп атат. Бул да экинчи этажыбызды да көрсөтөт. Ушул жакта мыналарды сесна пояс. Ушул жерде шунча дарежеге жетти да, ише машалла, шунча дарежеге жеткирип, ушу эметип, курулуп бүтүп ушу машалла ушундай эмеге жеткирип. Эрте жылдан баштап ушул жерде Нурбек деген агабыз. Ал азыр Кыргызстанда да. Ошого байланыштуу мына биз экөөбүз кичине сүйлөп атабыз. Негизи ошол прораб катары коюлган. Ошол сүйлөш керек. Жамаат менен биздин жамааты, кыргыз жамааты менен прораб коюлган бул. Ошол жерде балдарды эметип, алып келип, организовать кылып, буюрса, эмелерди расчет кылып, материалдарды эсептеп, полностью ушул Нурбек деген эмебиз прорабыбыз бүт бар эметилген, эсептеген бүт полный, и балдар салган, балдар иштеткен берген. Ошону бүт контролдоп чыккан бул эме Нурбек деген балабыз ошо эметип калды, прорабыбыз. Где-то бир 1,5 миң адам батат окшойт бул айт намаз. 1,5 миң жөн эле батат. Потому что биринчи этаж 235 квадрат болсун. Экинчи этаж 270 квадрат. Мына бери полный 270 квадрат. Буюрса ошо эметип турган. где-то По документам 270 квадрат бир этаж полностью. 700-800 адам. О жерде эле бир 7-6 сап болот го дейм мындайына. 5 сап мындайнанчы. Жок. Эме бош 275 1 миңден ашык адам батат берген. 1 миңден ашык адам. Анткени 350 адам, 350 адам. Мунун жартысы эле болот экен. 350. Туура эле. 29 10 болот. Элдер болсо мына ушу Дагестан ушун issa бизге материалдарды поставка кылып кичине эметип ушу өзүнүн баасы менен мындай эметкен жокпуз да, нагрузка келген жок да, машалла. Келип жардам берип кетти, акчалайды, эме жардам берип келип атышты. Жамааттар келип, Токтогул жамаат, Өзгөн жамаат, Кыдырша жамаат, бүт жамааттар келип туруп, акчалар алып келип, буюрса плюс бир күн жардам берип кетип атышкан да. Буюрса бир күн жардам берип кетип атышкан. Ушу кыршаларды бүтүрүп, ушу иши занда. Кудай кааласа бул жер бүткөн болсо, мындай Кудай болот, адам өтүп кетет деген. Буюрса ушундай эмелер бүт өткөрүлөт. Морсотко жеткирбей эле кыргыз чакылуу да. Да, кыргызча бүтүрүп ушундай. Бизге документальный эме бөлүнгөн, мүрзө бөлүнгөн бизде. Дең документальный бөлүнгөн бизге. Эмеге мечитке байланган документ боюнча байланып койгон. Мына ушундай Паткина жакта да мүрзө бөлүнгөн бизге. Так что машалла. Ошондо Сбербанк карталар коюп койдук агабызды. Буюрса. Ушул агабыз акырын сен туруп жооп беришет экен иншалла. Ушу, буюрса. Ишибизге келик. Машалла. Туугандар жардам берип коелук. Котор эми бул которгон буларга бир тыйын деле бак эмес.
Алланын ыраазычылыгы үчүн, Алланын үйүн бүтүп аттырына өзүңүздүн жоготпоо максатта акыретке иштөө максат. Чынын айтканда, ошол анан акырында кайрылып кетет элек ошол өзбек туугандар, тажик туугандардан жөн карап турбайсыздар деген үмүттөбүз. Дагестан, чечен туугандар көрүп калсын. Алла ыраазы болсун. Дагестан тууганыбызга өтө чоң курманчылык чындачы. Машалла, да. Машалла. Bir комната үйгө жетпей жүрөбүз го, Кыргызстанданчы. Да. Мына туугандар биз айтып аткан Хабибулла агабыз ушул. Мына иншалла Алла ыраазы болсун. Ушул мечит башталгандан бери ушул жерде кызматта экен. Ошол доставкаларды уюштуруп, сентябрдан бери Алла насип кылса. Бардыгын иншалла бул амал китепке жазылган да алар бар. Бул эми ошондой китеп болуп калды окшойт. Ар бир которгон тыйыныңыздарды ушулга жазыптыр. Ачып берет экен иншалла. Ассаламу алейкум туугандар, амансыздарбы? Алла насип кылса, сентябрдан баштап ушул через агаларым аркылуу угуп калып, сентябрдан баштап ушул жерге кичине кызмат кылып атабыз. Алла насип кылса. Анан туугандар, мен өзүм кичине YouTube канал ачкан элем. Ошол жерде видеолор бар. Эң акыркы отчетту азыр мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол отчетту дагы элге неметип коеюн. Бул жерде мен айткан сөзүм бар эле. Эгерде 1,5 акча которгон болсо, ошол аманатын мен ушул мечитке жеткизбесем, мен грузовой машинам бар эле, ошону мен бекер берем депчи. Эгерде Москвадан ушул мечитке бир мык берип жүрсеңер дагы, эмне берип жүрсеңер дагы, мен ошонун отчетун бербесем, мен ушундай берип жүрдүм эле, отчету гана деп сурасаңар, эгерде мен ушул мечитке жеткизбеген болсом, мен ошол машинамды жөн мындай актанбай подарка кылам деген элем. Туугандар, анан эң акыркы немеде мен мына видеодон неметиле көрсөтүп коеюн. 70 миң, 80 миңдей акча чогулган. Декабрдын 4-үнө чейинби ошондой болсо керек. Мына жерде жазылган эң акыркы ким которгон болсо ошонун немеси аты жөнү бар. Анан туугандар, мен айтайын дедим эле. Унутуп калдым азыр. Мен айтайын дедим эле. Туугандар, бул жерде мага чогулган акчадан ошол элдер кичине ошол кылган эксанынан кичине рахат алыш үчүн, кичине сүйүнүш үчүн ушул акчадан 70 миң болобу, 80 миң болгонун мен точно эсептей элекмин өзүмчө. Буга ушул мечитке ушул акчадан канализациясына 17,5 миң бердим. Суу водоподключение кылганга ошого дагы 18 миңдей акча бердим. Ушул нар жакта азыркы жамааттар окуган мечит бар. Ошол жерде арендага алып окуп аткан мечит бар. Ошол жерде жаш балдарга китеп керек дегенде ушул акчадан ошол жака бергенмин. Общий акча 40 канча миң ушул мечитке өткөн. Калган акча менде турат. Ошол акчага ушул Алишер ака менен сүйлөшүп, ушул мечитке неме алабыз деп, котел алабыз деп, газовыйчы. Алла насип кылса ушул акча отдельно тура берет. Туугандар, анан Москвадан ушундай майда чүйдө берип берем, же бир нерсесин алып барып берет элем дегендер болсо, ошол Алишер ака номерин калтырабыз. Москвадан ушул мечитке чейин доставкасын Алла насип кылса биз өзүбүз организация ете алабыз. Берем десеңиздер эле ушул мечитке кичине жардам берсеңиздер, Алла насип кылса бир 2 айдын ичинде ушул мечитти ачып алсак. Барыңыздардан Алла ыраазы болсун. Мындан да бир көрсөтүп коеюн. Ушул которгондар 3-үнөн баштап 3-ü 11-и 22-синде которгондордо. Мешитке дагы которушат экен элдер, Алла ыраазы болсун. Бул жерде 15 миңдейби? 15 миң, 10 миң. Машалла. Ушинтип отчетун чыгарып турабыз, Алла насип кылса. Аманатка кыянат кылыш жок. Жардам берем десеңиздер, Алишер ака номерине чалсаңыздар, любой маалда сүйлөшүп, кичине неметелик. Динге кызмат кылып калалык. Сиңиздерге келик. Анан деме өрчү бар. Кирди чыкты болуп калса, айтып коеюн анда, сүйүн агабыз до конца айдап каттайт границага. Жолго чыкпай туруп
базадан чорныйдан текшерип беришет дегендей, келгенден кийин 3 айга регистрациядан коюп берет. Жардам берип коелу туугандар, көп күтүлсө көл болот дегендей. Алланын жолунда сартап калалык. Ошол жөнөткө тыйыныңарга бир кыш коюлуп калса дагычы өтө чоң сооп болот иншалла. Рахмат баарыңыздарга.